Салам, достор! Бүгүн биз аба ырайынын сууктугуна карабастан, апаларга жылуулук тартуулайлы деп чечтик. Сиздерди жантан бери издеп жүрбөймүнбү, апа? Жанатан бери издеп жүрөм. Мына, бул гүл сизге, алыңыз. Анан мына бизден сиздерге билет. «Бейишенен таманда» деген кинобуз болуп атат. Жакында 29унан баштап чыгат. Ошого келип, эки кишиге билет, ошону келип көрүп кетиңиздер. Кармап турасызбы, эжеке, 5 мүнөт? Бул гүл сизге белек болсун, кармап берип турганыңыз үчүн. 29унан баштап чыгат, ошондо келип, мына, эки кишиге билет да. Эже, сиз баягы эжеси же немеде жүргөн? Таанып атам мен сизди. Сиз бир жерде тартылгансыз, э? Көргөм мен сизди, эже. Жок, чын эле. А, мен билем, сиз немесиз да, менден гүл ала турчу эжесиз да. Эки кишиге билет бул, келип көрүп кетиңиздер. Мен сизди аябай бирөөгө окшоштуруп аткам, ким эле, ким деп аткам да. Сиз менин чоң апама өбө эле окшош экенсиз. Сизге мондай гүл берип коеюн дедим. Бул эки кишиге билет, келип көрүп кетиңиздер. Аба, телефон чалат, кармап турчу, азыр 5 мүнөткө ала коеюн азыр. Алло, бул гүл сизге, гүл сизге болсун. Эки киши билет, кинону көрүп кетиңиздер, э.